Бүгін Кыргызстанда 109 адам коронавирустан айығып үйіне шығарылғанын қоғамдық саламатты сақтау башқармасының басшысы Айнура Ахматова брифингте білдірді. Алар Бишкек шарында 48, Чүй облысында 23, Ош шарында 2, Ош облысында 5, Жалал-Абадта 8, Баткенде 5, Нарында 14, Ысык-Көлде 4 кеше сақайған. Ұншы менен жалпы айығып шыққандардың саны 3569 болды. Мұндан сыртқары үйді изоляцияда дарыланып жатқан жарандардың арасынан 1426 кеше айықты. Республика бойынша елдеттен айыққандардың жалпы саны 4995 кешіне түзді. Кыргызстанда бир сутка ичинде 2 киши коронавирустан каза тапты. Бул тууралуу республикалык штаб билдирди. Ага ылайык каза болгон 58 жаштагы эркек киши менен 67 жаштагы аял жайыл аймактык ооруканасына дарыланып жаткан. Ушуну менен коронавирус жуктуруп алып каза тапкандардын саны 147 кишини түздү. Ал эми бүгүн дагы 421 адам коронавирус жуктуруп алганы аныкталды. Алар Бишкек шаарында 176, Чүй облусунда 87, Ош шаарында 58, Ош облусунда 6, Жалал-Абад облусунда 40, Баткен облысында 21, Ысык-Көл облысында 31, Нарын облысында 1, Талас облысында 1 учур катталды. Ушуну менен республика боюнча вирус жуктуруп алгандардын жалпы саны 11538 болду. Акыркы суткада өлкө боюнча 94 медкызматкер коронавирус жуктуруп алды. Алар Бишкек шаарында 26, Чүй облусунда 39, Ош шаарында 14, Жалал-Абад облусунда 9, Баткен облусунда 6 медкызматкер илдетке кабылды. Ал эми бир суткада 10 медициналык кызматкер ооруканалардан айыгып чыкты. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медициналык кызматкерлер арасында 1875 учур катталды. Алардын ичинен 570 кызматкер ооруканалардан айыгып чыккан. Өткөн суткада Кыргызстанда өпкөнү сезгенген пневмония оорусунан 45 адам каза болду. Бул турасында министрликтин өкүлү Айнура Ахматова билдирди. Анын айтымында көз жумган 22 киши Бишкекте, калган 23-ү өлкөнүн башка аймактарында катталган. Ушуну менен март айынан бери жалпы пневмония 497 кыргызстандыктын өмүрүн алды. Таджикистандын түзөтүү мекемелеринде өпкөсү кагынып ооругандардын саны 98 адамга жетти. Алардын ичинен 11 адам көз жумду. Бул маалыматты Таджикистандын юстиция министри дүйшөмбү шаарында маалымат жыйында билдирди. Юстиция министри жаза өтөчү жайларда коронавирус инфекциясы жок экенин билдирген. Абакта жаткандардын туугандары өлкөдөгү түзөтүү мекемелеринде жана тергөө абактарында коронавируска чалдыккандар бар экенин айтып келишет. Кошумчалай кетсек, Таджикистанда 6596 адам коронавируска чалдыккан. Анын ичинен 5278 адам айыгып кеткен. Оору жуккандан кийин 55 адам көз жумган. Адистер коронавируска чалдыккандардын чындыгы саны мындан да алда канча көп болушу ыктымалдыгын билдирип келишет. Кытайдын жашоочусу лифти колдонгон үчүн 70'ten ашуун адамга коронавирус жуктурган. Бул турасында Daily Star басылмасы жазды. Алар маалыматты оорулардын алдын алуу жана көзөмөлдөө боюнча америкалык борбордон алган. Окуя Кытайдын Хэлун-Сизиан провинциясында болгон. Эпидемия басаңдап калды деген маалда адистер оорунун капыстан эле кайрадан чыгып кеткенин изилдей баштаган. Инфекцияны ким таратканын табуу милдети турган. Коронавирус менен жабыркагандардын чөйрөсүн таап чыгыш үчүн адистер эпидемиологиялык иликтөө жүргүзгөн. Дүйнө жүзүндө коронавирусту жуктуруп алгандардын саны 13 миллиондон ашканы тууралуу Джон Хопкинс атындагы изилдөө институтунун расмий сайтында жарыяланды. Бишкек убактысы боюнча эртең мененки маалыматка ылайык ушул тапта коронавирус 13 070 097 кишиден аныкталган. Тилекке каршы 572411 адам оорудан көз жумган. Ал эми 7 миллиондон ашууну айыгып чыккан. Дартка чалдыккандардын жана каза болгондордун рейтингинин сап башында дагы эле АКШ мамлекети турат. Ал жакта COVID-19 жуктуруп алгандар 3 363 056 болду. Экинчи орундагы Бразилияда 1 884 967 киши ооруган. Андан кийин келе саптагы Индияда коронавирус 878 254 адамга жуккан. Кийинки саптардан Россия, Перу, Чили, Мексика жана башка мамлекеттерди көрүүгө болот.
Казахстанда эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу карантин дагы 2 аптага узартылат. Бул тууралуу президент Касым-Жомарт Токаев 13 июлда Твиттердеги баракчасына жазды. Токаев ошондой эле өкмөт июль айында муктаж жарандарга 100 доллардай жардам төлөп берерин кошумчалады. Кошуна мамлекетте COVID-19 жана пневмония илдети жайылып кеткенине байланыштуу 2-нчи жолу карантин 5 июлда киргизилген. Расмий маалыматтарга ылайык, Казахстанда COVID-19 илдетине кабылгандардын саны 60 миңге чамалады. Анын 375-и каза тапты. Бул статистикага пневмониядан көз жумгандар келген эмес. Саламаттык сактоо министринин маалыматына ылайык, жыл башынан бери өкмөт кагынган 99 миң адам катталып, алардын 1772-си көз жумган. Армения өкмөтү коронавирус кризисине байланыштуу киргизилген өзгөчө абал режимин дагы бир айга узартты. Ушуну менен өзгөчө абал марттан бери 4-нчү ирет узартылды. Бул кырдаал бийликке калктык коомдук жайларда бет каптагынып жүрүүгө, милдеттендирүүгө жана башка чараларга барууга жол берет. Калкы 3 миллиондун тегерегиндеги Арменияда коронавируска 32 миң адам кабылган. Алардын 570-ден көбү каза тапты. Бул дүйнөдөгү эң чоң көрсөткүчтөрдүн бири. Арменияда карантин алынгандан кийин коронавирус кескин жайылып кеткен. Норник келишканасынан 45 тоннадай кара май жер кыртышына жайылып кеткенине байланыштуу Орусиянын Таймыр жарым аралында өзгөчө кырдаал режими киргизилди. Бийлик кырдаалды жөнгө салганын, мындан ары кара майдын жайылуу коркунучу жок экенин айтты. Эске сала кетсек, 12 июлда Тухарт айылында Норнильстрангаз компаниясынын трубасы жарылып, 45 тоннадай авиациялык керосин жер кыртышына сиңип, жакынкы көлмөгө куюлуп кеткен. Тергөө комитети табиятты коргоо эрежелери бузулганы үчүн кылмыш ишин козгоду. Экологтордун айтымында ал авариянын кесепеттерин жоюуга бир нече жыл сарпталат. Президент Сооронбай Жээнбеков 13 июлда Кыргыз Республикасынын премьер-министри Кубатбек Боронов менен онлайн кеңешме өткөрдү. Өлкөдөгү эпидемиологиялык кырдаалды турукташтыруу боюнча чаралар талкууланды. Өкмөт башчысы Кубатбек Боронов коронавирус инфекциясынын мындан ары шаарлардын, облустардын жана райондордун аймагына жайылышына жол бербөө боюнча жүргүзүлүп жаткан иштер тууралуу маалымат берди. Бүгүнкү күндө негизги 2 көйгөй катары премьер-министр дары-дармектер боюнча кырдаалды жана медициналык адистердин жетишсиздигин атады. Ал соңку күндөрдө эл көп колдонгон бир катар дары-дармектердин жана медициналык каражаттардын партиясы өлкөгө келгенин билдирди. Өкмөт башчысы чет өлкөлөрдөгү Кыргызстандын дипломатиялык мекемелери аркылуу зарыл болгон дары-дармектердин алып келүү боюнча маселе дагы сүйлөшүлүп жатканын белгиледи. Президент Сооронбай Жээнбеков кол койгон жарлыкка ылайык Абдрахманов Нурлан Асейнович Түркия Республикасынын Стамбул шаарындагы Кыргыз Республикасынын башкы консулу болуп тайындалды. Ошондой эле Абдылдаев Эрлан Бекешович Кыргыз Республикасынын Германия Федеративдүү Республикасындагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси болуп тайындалды. Ички иштер министрлиги 13 июлда Ак үйдүн жанында шайлоого жол жок деген акция өткөрүүнү пландагандардын үчөө кылмышка шектүү болушу ыктымал деп эсептейт. Мекеме расмий сайтына жарыяланган маалыматка караганда 33 жаштагы 2 жана 34 жаштагы бир эркек бул күнү аянттан кармалып тергөө мекемесине жеткирилди жана аларга карата ыкчам тергөө иштери жүрүп жатат. Коронавирус инфекциясына каршы күрөш алкагында Россиядан Кыргызстанга гуманитардык жардам келди. Бул туурасында өкмөттүн маалымат кызматы билдирди. Анда COVID-19 аныктоочу тест системалардын бир нече партиясы берилген айтылат. Жалпысынан жардам иретинде 80720 изилдөө жүргүзүү үчүн 820 ПЦР тест системасынын комплектиси, 24000 изилдөө үчүн толук эмес 480 топтом келди деп айтылат маалыматта. Ушу тапта WhatsApp тиркемеси аркылуу 1991 жылдан 2018 жылга чейинки аралыкта иштегендерге 70 000 сом өлчөмдө жөлөк пул берилет деп тарап жаткан маалымат чындыкка адал келбейт. Бул тууралуу эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлиги билдирди. Эскерте кетсек, мессенджер аркылуу жайылып жаткан маалыматта аталган жылдары эмгектенгендер жөлөк пул ала алышары тууралуу жазылган. Анда акча алуунун критерийлери кошо белгиленген. Билдирүүнүн туура эмес экенин белгилеген министрлик элди фейк маалыматтарга ишенбөөгө жана таратпоого чакырды.